өзбекстанда мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоо өтүүдө ташкент убактысы боюнча саат сегиз нөл нөлдө өлкө аймагында он миң жети жүз сексен төрт шайлоо участкасы ачылды өлкө боршайкомнун маалыматы боюнча жалпы он тогуз жарым миллион шайлоочу катталган президенттикке төрт кеше ат арасында өзбекистандын азыркы лидері дагы бар шавкат мирзиеев ишкерлер кыймылы менен либерал демократиялык ат салышууда экологиялық партия абдышүкүр Хамзаевті элдик демократиялық партия улукбек инаятовты адолат социалдык демократиялық партиясы рабохан махмудованы көрсетті мирзиеев буга чейін өлкө басшылығына мөөнөтүнөн мұрда президенттік шайлоо жариялығы жол берген конституциялық мыйзамға қол қойғын бұл баш мыйзамга өзгерту киргізілгенден кийинки бірінші президенттік шайлу болып қалмақшы анда өлкө башчынын ыйгарым укуктары 5 жылдан 7 жылға узартылды Шафқат мирзиеев өзі дағы шайлоого катышууга укук